Министрлер кабинетине караштуу жашыл энергетика фонду түзүлдү. Тиешелүү чечимге министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров кол койду. Мындай чечим жашыл энергетика чөйрөсүндө мамлекеттик башкаруунун натыйжалуу системасын түзүү максатында кабыл алынган айтылды. Буга катар жашыл энергетика фонду жөнүндө жобо жана уюмду башкаруу схемасы бекитилди. Жашыл энергетика фонду долбоорлоону, субсидиялоону, оңдоону, куруну жана өнүктүрүүнү каржылоо үчүн каражат топтоо, энергиянын кайра жаралуучу булактарынын энергия өнүмдөөчү технологияларын иштеп чыгууга дем берүү максатында түзүлгөн мамлекеттик мекеме болуп саналат.